Көл силкинди, куран окуп жатамын. Көлдү тиктеп, түркүн ойго батамын. Көздөн жашым куюлганы 10 талаа, көктү карап, колду жая каламын. О Жараткан, жакшылыктан бергин деп, элге, журтка, бир өзүмө дагы деп отурамын. Көлдүн жээги адырда, Бүбү бакшы жанымдагы кимдер деп. О Жараткан, бул көрүнүш керемет, сыр дүйнөгө деги эмне тең келет? Ак боз атчан 40 чоросун ээрчитип, көл ичинен чыга келип желдирет. Шыңгыр каккан үзөңгүнүн үндөрү чалып өттү, ак куланын көздөрү фыр фыр этип калгып өтүп баратат. Эр Манаспы керемет бул көлдөгү? Калгып учуп, жылып барат үстүмөн, жаңсап, ымдап сөз айткансыйт үстүртөн. Кумурскамын, мени аларга теңесе, зордугунан коркконсуп да күбүрөйм. Көргөнүмдү айтсам, доско каткырган, айткандарың баары калп дейт айныган. Бул сырымды алып жүрөм аралда, бирөө чыгар бул нерсени талдаган. Көл толкунуп, кайра жымжырт мемирейт, 40 чоролор ак булутта теминет. Азиз жылан оролуптур өзүмө, качан, кайдан пайда болду, ал билет. Ушул сырды чечсемби деп темселеп, мазар бастым далай жерде тентиреп. Изденүүмдөн көп нерсеге урундум, айткылачы, билген барбы, ким билет?